Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 19 август 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын центри болуп эсептелген Макаренкода, чоң жолдун боюнда, центрде жайгашкан үч кабаттуу общежитиянын үчүнчү кабатынан сатыла турган бир комната тууралуу маалымат бермекчимин. Туугандар, бул сатылуучу бир комната көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Центрде, чоң жолдун боюнда жайгашкан. Мектеп, бала бакча, базар, Навай парк, эмне керек болсо баардыгы жакын, пешком эле барып келе бересиздер. Биринчи болуп мен сиздерге дарегин түшүндүрөйүн, туугандар. Караңыздар, мен турган жер мына баарыңыздар эле билген Макаренкода турам. Тактап айтканда, Масалиев жана ошондой эле Монуев көчөлөрүнүн кесилишинде. Могул жерде Капитал банк бар. Анын бет маңдайында Алай деген продуктовый маркет бар, билесиздер, а? Мындайча айтканда, ошол Капитал банктын эле бет маңдайындагы үч кабаттуу общежитиянын үчүнчү кабатында сатылуучу комнатабыз жайгашкан. Ошол общежитиянын алдына келе бериңиздер. Адреси Монуев 54. Мына Капитал банктын бет маңдайы болуп калат. Домдун алдына келсеңиздер, ошол жактан дагы маалымат берем. Мына коридорлорун көрүп атасыздар. Ылдый тарабы полдору краска болгон. Түз жүрүп келгениңиздерде мына оң тарапта сатыла турган бир комнатабыз жайгашкан. Туугандар, бул общежитияда суу жана ошондой эле ажаткана бүт баардыгы ичинде экен, азыр көргөзүп берем. Анан эң эле жакшы жери, центральный отопление бар. Анан комнатанын жалпы аянты канча дей турган болсоңуздар, азыр телефондон карап айтып коеюн. Жалпы аянты, туугандар, 20 квадрат метр экен. Караңыздар, мына бронь эшик орнотулган. Анан мына жерден дагы айнекти ачсаңыздар, мына центр, туугандар, караңыздар. Эмне керек болсо баардыгы жакын, пешком эле барып келип турасыздар. Локациясы өтө сонун. Так, мына бронь эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жалпы аянтын айттым, 20 квадрат метр. Ажатканасы, суусу ичинде бар, центральный отопление бар. Анан бул комнатанын асты жыгач, дубалдарына шпаклевка тартылган, водосъемка болгон. Анан мына буюмтайымдарды көрүп атасыздар. Ээсинен сурабапмын, кийин келип эми өзүңүздөр түзмө түз сүйлөшө аласыздар. 20 квадрат метр негизинен жакшы, кеңири эле экен. Мына, туугандар, караңыздар, ремонту деле жакшы. Кааласаңыздар, бир аз косметический ремонт кылып жашай берсеңиз деле болот, варианттары көп. Анан могул жакта ачсаңыздар, караңыздар, могул жерден дагы чоң көчө, шаардын бурч бурчтары ушул жерден дагы көрүнүп турат. Сонун экен. Так, эми, туугандар, бул жактагы санузелдерин көргөзүп берейин сиздерге, анан баасын айтам. Бул видеого лайктан басып коюңуздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүп коюңуздар. Балким, центрде жайгашкан сатылуучу даяр бир комната издеп жүргөндүр. Мындай түз кирсеңиздер, туугандар, бул жагы мына суу ушул жерде экен. Мына караңыздар, суу өчпөйт, туугандар. Бир, эки, үч, төрт, төрт кран бар экен, тынбай суу чыгып турат экен. Мына жагы дагы бир склад. Бирок душ жок экен, туугандар. Мына жерде бош орундуктар бар, кийин акча чогултуп, сүйлөшүп, душ киргизип алсаңыздар болот. Себеп дегенде, центральный канализацияга уланган. Мына жерде, так, үч ажатканасы бар экен, көрүп атасыздар, э? Мына биринчиси, экинчиси, үчүнчүсү. Ушундай. Мына домдун алды деле мына жактан көрүнүп турат. Эми, туугандар, сатылуучу ушул бир комнатанын баасын айтайын, колдон келишинче маалымат берип атам. Мына коридорлору деле краска болгон, жакшы болуп турат. Көрдүңүздөр, э, краскалап коюптур.